Депутат байке, иш көп болуп чарчадыңыз, өзүңүздү жумушка бүт арнадыңыз. Эшик суук, үйдө болсо бала чака күтүп атат, кетели деп жар салдыңыз. Кычыраган кышта базарда соода кылган эжелерди көргөм, кечке чейин оор көтөргөн грузчиктерди көргөм. Балдарым деп сөөгү сыздап, суукка аябай тоңгон, үй бүлө деп ден соолугун курмандыкка койгон, көмүр казып, жер шыпырып, пол жууп жүргөндөрчү, кирпич ташып, тердеп, кургап, солуп жүргөндөрчү, доктурлар, мугалимдер, айлыктары аздар, тынымсыз иштегендер күздө, кышта, жазда. Депутат байке, сиздин жумушуңуз аябай оор, эстесем сайгылашып ооруйт сизге боор. Жылуу зал, жумшак кресло, курсак болсо ток, айлык аз 30 000, айла жок. Спортко коюлган акчалар.